Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаевдин тапшырмасына ылайык 13 июль түнү ажылык сапарга баргандарды тосуп алуу иш-чаралары уюштурулду. Жер жерлерде район акимдери, шаар мэрлери, баш болгон жергиликтүү жетекчилер ажылык сапардан келе жаткан жарандарды тосуп алып, кыргыз элинин аманчылыгы, жергебиздин тынчтыгы, өлкөбүздүн өнүгүүсү үчүн бата кылынды. Ажылар жергиликтүү бийликтин мындай колдоосуна ыраазычылыктарын билдирди. Ажыларды тосуп алуу пункттарынын бири Кадамжай районунун Айырбас айылында да уюштурулган. Айырбас айылындагы штабта отуруп жолугуп узатып жаттык. Мына айылыбыздан 6 семья, 7 семья кеткен эле ошолорду келип, азыр күтүп узаттык. Кызыл Кыяр шаардык мэриясы тарабынан ажыларды күтүп алуу боюнча облуска кире беришинде нөөмөт уюштурулду. Белгиле кетсек, алыскы ажылык сапардан келе жаткан жарандар аба ырайынын ысыктыгынан узак жолдон жана башка себептерден улам ден соолугуна байланыштуу жардамга муктаж болуп калган учурда ыкчам жардам көрсөтүү максатында облустун башчысынын тапшырмасы менен жардам көрсөтүү жайлары уюштурулган. Алар түнү менен иштеп ажыларга кызмат көрсөттү. Бул пункттар бүгүн 14 июль күндөрү да иштейт. Анткени ажылардын акыркы тобу мекенине бүгүн эрте менен келди. Бүгүн мынакы Баткен облусунан 700 ашуун ажы сапарына кеткен биздин тургундарыбыз кеткен ошолорду мына бүгүн түнү менен тосуп мына эрте менен ушу биздин Кыргыз Кыяр шаарынын ажылары келип ушу жерде бардык биздин жашоочулар менен бир туугандары менен тосуп алдык. Алла Таалам ушул биздин ажы сапарына өтүп келген биздин бир туугандарыбыздын кылган дубаларын, ибадаттарын кабыл кылсын. Эл жерибизде тынчылык, аманчылык болсун. Эсен аман мына бүгүн ар бир үйлөрүнө жетип ушул жакшы бир иш-чараларын өткөрүшүн мен каалап кетет. Эске салсак, 18 июнда Баткен облусунан 700 жаран, 17 ажы башчы ажылык сапарга жөнөп кеткен. Аларды Кызыл Кыяр шаарынан облустун башчысы Абдикарим Алимбаев баштаган жергиликтүү жетекчилер узаткан. Кадамжай районунун аймагынан 238 жаранды 18 июнда узаткан болсок, мына бүгүн 13 июнь түнү менен түндөн баштап биздин ажы сапарына кеткен жарандарыбыз кайтып келе башташты. Кыргыз Республикасынын Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн тапшырмасына ылайык биз ошол Айырбас айыл аймагында биздин районун аймагына ажыларды күтүп алуу боюнча атайын даярдыктарды көргөнбүз. Бул жерге ошол эгерде кайрылуучулар болгон болсо медицина кызматкерлерин скорый менен кошо палаткаларды тигип орноштурдук. Ошондой эле шатер менен стол стулдарды коюп, суусундуктарды, өзүбүздүн нандарды коюп ушул ажыларды күтүп алдык. Мына азыр ажы сапарынан келгендер дээрлик көпчүлүгү өз үйлөрүнө барып жетип калышты. Биз ошо түнкү 1-2ден бери ажыларды күтүп тосуп алып жатабыз. Кызыл Кыяр шаарынан 180 жаран, ал эми Кадамжай районунан 238 жаран ажылык сапарга барып кайтышты. Жардам көрсөтүү жайларында ажылар токтоп, элибизде, жергебизде тынчтык болуп, өлкөдө гүлдөп өнүгүү болсун деген тилектер менен бата кылышып, андан ары үйлөрүнө узатылды. Кошумчалай кетсек, президенттин жарлыгына ылайык ажылыкка барып келгендерди күтүп алуу жөрөлгөлөрү ашыкча ысырапкерчиликсиз өткөрүү боюнча буга чейин калк арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Алтынай Шабиденова, Мирбек Каимов, Талгар Сарыбаев, Алтын Бешик жаңылыктары.